Нарушение деле болуп атам эле, тосконтуңар. Ал нерсени барбы машиналарда? биздин машинадабы? Биздин машинада бар, кантип жок болсун. Жалал-Абадта ОСАГО полиси боюнча рейд башталды. Анда физикалык жактарга катталган автоунаа ээлерине эскертүү берилип, ал эми юридикалык жактарга катталган автоунааларга айыппул салынды. Рейдте Жалал-Абадтагы мамлекеттик мекемелердин биринин кызматтык унаасы камсыздандырылбаганы, тактап айтканда ОСАГО полиси жок экени аныкталды. 184 берененин 2-бутунда таянып протокол түзүлөт. Ошол именно мамлекеттик машинаны страховка өткөрбөгөн үчүн. Жеке жактарга 3 миң сом каралган, юридикалык жактарга 13 миң сом айыппул каралган. Анын 70% азаматтысы бар. Булардын ситуациясы кандай болот? Бул кайсы ишкана, качадан бери өтпөй жүрөт экен? Бул Chevrolet унаасы 229, департамент ГАСК при ГАСК, ЖКК при Кабинет министров Республики дейт. Бул департаменттин машинасы экен. Служебный машина бул деле. Юридикалык жактарга кирет бул машина. Бул машина жаңы эле келген болчу да. Анын 1 айга деле жеткен жок да. Ошол биринчи күнү качан деген үчүн билген жокпуз. Эми өткөрүп коебуз. 1-июлдан тарта ОСАГО полиси жок айдоочуларга айыппул салынат. Физикалык жактарга 3 миң сом болсо, юридикалык жактар 13 миң сом төлөйт. Ушул тапта мамлекеттик камсыздандыруу уюму жол инспекторлору менен биргеликте айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Азыр оформление кылып атабыз, эми өткөрөбүз иншалла. Машинаны жаңаланыңыз беле? Ооба, 2 күн болду. Негизи өткөрүү оюңузда бар да? Бар да, обязательно. Барып кирип, ГАИге кирдик, кирип немеде, страховой компания сурасам, техпаспорт өзүңүн намыңда болуш керек деди. Ошон үчүн оформление кылып, анан кылабыз да. Страховка боюнча рейд болот. Ошонун негизинде тосуп сизден сурайт деп, аймак менен тосуп эле. Страховка кылдырдыңызбы? Нарушение деле болуп атам эле, тосконтуңар. Бирок страховканы кылдырып алдым эле да. Бар жагы бар эле да. Эми страховкадан өтүп койгор эле, уже элдер өтүп атат, биз деле биргеле өтүп койгор эле. Эми бардык эле машиналарымды өткөзүп атам да. Бир 2-3 машинам бар, ошонун баардыгын өткөзүп коем. Иностранный номерге бул 2024 жылы страховка боюнча киргизилген да, токтом чыккан өзү. Ага ушулга чейин биз протокол түзүп эле келип атабыз. Жокторго түзүп беребиз да азыр элечи. Азыр Кыргызстандын жараны кыргыз номерлерге 1-июлдан тарта как положено протокол түзүлсүн деген эми токтом чыгат болот. Токтоткон учурда эскертип айтып койдубуз, эми страховка кылдыргыла, 1-июлдан тарта штраф салынат, протокол жазылат деп эскертип койтабыз. Жокторуна жазып берип атабыз иностранный номерлерге. Мисалы Армения абкайда жүрөт го азырчы, Россия жүрөт. 1 жылдык ОСАГО полистин баштапкы баасы 1680 сомду түзөт. Бул сумма автоунаанын түрүнө, көлөмүнө жана айдоочунун жашына, стажына жараша өзгөрөт. Учурда өлкөдө камсыздандыруу ишин бир мамлекеттик 10 чакты жеке компаниялар жүргүзүп жатат. 1-июль жакындаганына байланыштуу жалпы жарандарга ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. 1-июлга чейин ушу камсыздандыруудан өтүүңүздөрдү суранабыз бардыгыңыздардан. Камсыздандыруу азыр биздин 70тен ашык агенттик кеңселерибиз бар. Ал жактардан кылса болот. Андан сырткары очередь болбош үчүн биз азыр QR коддорду чыгарганбыз. Ошо QR коддордон онлайн кылса болот. Андан сырткары страхование KG деген сайт бар. Ошол жактан кылса болот. Мегапейден, Мбанктан аркылуу кылса болот азыр. ОСАГО полиси айдоочу автокырсыкка кабылса, жабыркаган тараптын чыгымын төлөө жана айдоочулардын кызыкчылыктарын коргоо үчүн керектелет. Анткени камсыздандыруу компаниялары абалга жараша 100 миңден 450 миң сомго чейин чыгымды жаап бере алат. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.